Өзунасын туура эмес жайга коюп, жол көзөмөлдөгөн инспекторлордун үстүнөн кызматтык териштирүү жүрүп жатат. Буга чейин Ысык Көл облусунда милициянын эки кызматкери кызматтык унаасын туура эмес жайга токтотуп коюп, жол тосуп тургандыгы үчүн жарандын талабы менен бири экинчисине протокол толтургандыгы боюнча видео интернетке тараган. Ысык Көл облусунун ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынын жетекчиси Сталбек Усубакунов учурда эки кызматкердин үстүнөн кызматтык териштирүү жүрүп жатканын Суперкежиге 7 мартта кабарлады. Анын айтымында милиция кызматкерлери 3 март күнү Торайгыр айылында өздөрүнүн унаасын туура эмес жайга токтотуп коюп, унаа тосуп турушкан. 3 март күнү эки милиция кызматкери Торайгыр айылынын тушунда унаасын туура эмес токтотуп койгонун, катардагы жараан көрүп калып, бирин экинчи кесиптешине карата протокол толтурткан. Азыр экөөнө тең кызматтык териштирүү жүрүп жатат. Алар Кыргыз Республикасынын жол коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын Ысык Көл облусундагы бөлүмүнүн кызматкерлери болушкан, деди Усубакунов. Ассалам алейкум, таксир кандайсыз, жакшыбы, ден соолукта? Байке, мен азыр сизден суранам, бул машина, бул байке водитель мына өзү айтты, водитель деп. Оформите то, что он стоит, видите, перекрёсток отурат. Нарушение бар байке, жокпу? В данный момент. На. Перекрёсток байке. Канча метр болуш керек могу толук жерден? Протокол түшүп калды да, сиздин көзүңүз. Сонун болуп байке түшүп калсы. Кластарыбыз көргөзүн мага. Служебный. Өзүңүздөр байке нарушение кыласыздар, уятта байке турабы. Элдин баарын тосуп мына. Анан өзүңүздөр нарушение болуп турасыңар, анан кийин кантип силер бизге ушундай кылмай каласыңар? Туура, туура. Качан оңолобуз байке, турабы? Ушундай болсочу. Байке, сиздики машина сиздики го, дейм. Алып койбойсузбу? Сиздики да нарушение менен турат. А то сизге да протокол түзүлүп калды азыр. Меники эмем өчүп калдыбы? Өчүп калдыбы? Суу ысып кетти. Аварийный знак коюп койсузбу? Опять нарушение, ойка? Без поворотни чыкты, без поворотни токтобу. Без остановки есть. Канча метр болуш керек остановкага чейин? Остановка транспортного средства. Аз нарушение болду, же болгон жокпу? Айткычмы, белки жакка келишмей. Үчүнчү нарушение, катары менен. Биринчи жолу жазсаңыз урайбы байке коллегаңызга? Жок, жазып эле жүрөсүз. Кой байке, мээлиңиздер байке? Давай эми замечание. Не нарушайте байке. Все, все, конечно. Конечно, байке, тура да. Сиздерде негизи байке. Не нарушайте болду, байке, экинчи. Мээлиңиздер, салам алейкум. Кыргызстанда эмес.